Мен өзүмдүн жашоомду чек менен жашабайм. Мен өзүмө чек койбойм, чоңоюуга чек койбойм, окуганга чек койбойм, иштегенге чек койбойм, сейилдегенге чек койбойм, саякаттаганга чек койбойм. Менин чек арам бул кичинекей эле комната менен же ушул Бишкек менен эле токтобостон, дүйнө жүзүнө чейин көз караштарымды өзгөртүү, дүйнө жүзүнө чейин канчалык мүмкүнчүлүк болгон күнү дагы ошол рамкада жашабаганга укугум бар да. Рамка койбойм. Менин көз карашым адамдын бою менен тең эмес, кыргыздын тоосу менен тең да менин көз карашым. Мен ошону каалайм. Эмне үчүн бул жөнүндө айтып жатам? Анткени көп адамдардын көз карашы төрт бурчтук, кичинекей. Анан ошол көз карашка сени да тыккысы келет да, сен да ошондой көз карашта болушуң керек дегендей. Жок, мен алда канча өйдөрөөкмүн. Ар бир адам өзүнүн көз карашын кеңейткенге укугу бар. Так что сиздердин да укугуңуз бар.